100% бул туура эмес деп кабыл алган чечимди быйыл сал пал бар экен деп чечим алдым да. Ушундай болуп калды. Адахан Кимсанбаевич. Ошол депутаттар эл үчүн ким болуп калды бүгүнкү күндө? Эл душмандары. Эми аны эл чечсин. Эл душмандары. Эл берсин баасын. Кандай алдыңкы аракеттер эми кандай болот? Эки кожоюн бар дегенде түшүнүк бар да, ошол кайсысы тапшырма берип атат, ошону? Экөө дагы, үчөө дагы, төртөө дагы азыр эми. Аттарын атап коесузбу? Жогорку Кеңеш. Ыңгай суроо бере бербей келатат, ыңгай. Кожоюн деп атпайсызбы, кожоюндар көп деп. Эми ал түшүнүктүү да. Кыргызстандын кожоюну ким экенин элдин баардыгы билет. Ооба да, суроо бере берип кыйнабагыла да. Жок, атын атап коюңуз да, ошончо. Койгула, болбойт, биз колдоочуларбыз, уруксат бербейбиз. Дагы, аксакал. Жогорку Кеңеш аркасында добуш жыйнасак болобу? Кол жыйнасак. Эми ал элдин эрки. Конституция боюнча элдин эрки бар, укугу бар. Ошондой аны кандай, ким кандай чечим кабыл алат. Мен азыр бул киши мындай каймана Ислам Аксаматовичке бербеди, эгерде эл ушундай чечим кабыл алса, бул киши токтотпойбу дегендей кылып. Биз айтып атабыз, бийликтин бирден бир туткасы эл. Биз колубуздан келгенин баарын жасадык, аны көрүп атасыздар. Сиздер кандай чечим кабыл аласыздар, ал сиздердин эркиңизде. Болду, рахмат. Жарайт. Рахмат. Сүйлөштүк, сиздерге рахмат. Алыстан, жакындан, мына мен көрүп атам, Аксыдан келген кишилер турат, Баткенден келген, дал ошол Көк Таштан. Ноокең колдойт. Кара Кулжа. Ноокаттан келген деп. Ноокат, Кара Кулжа бар. Ошол депутаттар. Бешинчи микрофон өчпөйт. Бешинчи микрофон өчпөйт. Өчпөйт. Ийгилик, аманчылык. Жараткан бизди ушул жолдон жараткан, бул жолдон кылдай кыйшаюу болду. Эл, биз сиз менен кайсы. Парламент. Жакшы, жакшы, рахмат, аманчылык, жакшылыкта. Мейли. Рахмат, жакшы, жакшы, жакшы. Дагы бир жолу рахмат, ийгилик болсун. Сиз менен акырына чейин, агай. Укту түшүрбөйт, укту түшүрбөйт. Адахан Кимсанбаев. Сиздин артыңызда. До конца дейт, до конца. До конца туруңуз, до конца. До конца болбойт эч качан. Заңылдаттың, Билимбек. Я, Илимбек. Бадыбарсыз парламент. Тупой. Азаттык келип тур го, салам. Эмнеге келдиңиз? Диктатор пайда бадыбарсыз. Адахан Кимсанбаевичтин кичи мекенинен келгендер барбы? Бир эки сүйлөп коесуздарбы? Кичи мекенинен. Кичи мекенинен. Сен өзүң сүйлөбө. Сенсиң урушаптык. Ошол кемпир абадты коргой алмаган намусу жок. Жөн койсун. Жөн айланайын. Сүйлөң, эже. Кең. Сүйлөң, эже. Өзүңүз сүйлөң. Азыр эфир кетти азыр. Бүгүнкү оюңуз, эже. Оюңуз эмне болду? Бүгүнкү оюңуз жана кандай чечимдер, ошо боюнча дагы акыркы жолу. Бүгүнкү Кичи мекени кандай? Кичи мекен кандай, аба ырайы кандай ал жакта, Куршапта? Адахан Кимсанбаевич кичи мекениндеги куршаптыктар өзгөнүн төрүндөгү эле, сиз ошол жактан келдиңиздер да. Ошол боюнча ой пикир. Алар эмнени күтүп атышат? Кичи мекен зорго эле турат. Эгер туура эмес чечим чыгарса, биз Бишкекке чейин барабыз деп атат. Масса көтөрүлөт. Мен мынтип айтайынчы сага. Бүгүнкү чыккан чечимге мен нааразымын. Ушул эл өкүлдөрү ушинтип буйрук аткаргыча иштебей эле кетип калсын мандатын тапшырып. Бул жерге эл ишенип шайлагандан кийин элдин үнүн жеткизип, эл үчүн иштеш керек. Анан бирөөлөрдүн буйругун аткарып, ыйлактап, алигиндай кнопка баспастан, неме кылып, жасакерленип, бирөөлөргө алигиндай иш кылгандан көрөктү ишин таштап эле кетип калсын. Элдин алдында экинчи барышпасын булар. Эл үчүн булар эч ким эмес. Бүгүнкү күндөн баштап өз оюн, өз максатын, өз пикирин билдире албагандан кийин бирөөнүн кол баласы болгон депутаттын элге кереги жок, Кыргызстанга кереги жок негизи. Эл душмандары деп эсептелет бүгүндөн баштап. Өздөрүнүн эркиндиги үчүн, өздөрүнүн сөз эркиндиги үчүн ак менен караны ажырата алган депутаттар эртеге биздин алдыбызга кандай жүз менен барат, алардын өзүнөн. Дагы бир интервью алып Олордо бети жок. А кимдер экен? Бир 17 депутат деп он атат да. жети депутат каршы чыкты деп атат, а калганы колдоп берип атат. Сен билесиң да аларды. Жок, 60 ошо. Сен жакшы билесиң. Жок, мен ошону сизден сурайм, сиздерге маалымат келдиби уже деп. Көрө элекпиз. А, көрө элексиздерби? Биз барып көрүп алып, анан кийин Фейсбукта, Ютубтан анан. Эртең чыгат, ким берди, ким бербеди, ошентип билинет. Элдин үнүн жеткирген депутаттар ушундай кылып алып атат. Калган депутаттар эмне кылып кыйратат экен элдерди? Балыктар десе, мышыктар. Баардыгы балыктар калды биякта. Биз бул депутатты биз колдоп келгенбиз. Биз эми ишке жалаң бизнес бар, ошолор. Региондон келгендер деп атышат. Бишкекте кайсы жерге барасыздар же ушул же кандай, ошол боюнча кимде маалымат бар? Айырмасы эмне, каяка барган? Эми бар да, бара турган жериңиздер, а? Эмне, Өзгөнгө кетели, башкага кетели, ушул жерде жашайбыз. Эми кайра кетесиздерби деген неме да, эртең кеч чейин каласыздарбы? Куршап кете тургандар бар. Ноокаттан келдик, Ноокаттан келдик, Куршаптан келди, Алайдан келди, полный жактан келди. Жок, бул жак, булар депутат, булар ушул жердеги ишкерлер. Тартып атат. Депутаттардан. Кеттик анда, бүтсө же ушул жерде кала аласыздарбы? Рахмат чоң маалыматка. Дежурный.